Саламатсыздарбы, урматтуу телекөрүүчүлөр, 5-кралдын түз эфиринде учурда программасы, аны мен Кутман Маматазим алып барам. Бүгүн 2-майга карата улуттук коопсуздук кызматынын чек ара кызматы Баткен жергесинде абал туруктуу экенин 2 ирет кабарлады. Учурда ал жердеги чыгымдарды тактоо, далилдерди топтоо иштери жүрүүдө. Бүгүн биз мына ушул багытта эфир алып барабыз. Студияга келген коноктор менен тааныштырайын. Азамат Темиркулов, саясатчы. Бакыт Жылтыров, чекара кызматынын төрагасынын мурдагы орун басары. Урматтуу коноктор, атайын убакыт бөлүп келип бергениңиздерге ыраазычылык билдиребиз. Анда эмесе алгачкы суроону Бакыт мырза сизден баштагым келип турат. Мына бүгүн 2-майда Баткен Нуртоз айылында авиациялык ракета табылды. Азыр ошол 29-майда тажик аскерлер Ми-24 учагы менен аткылаганы айтылып жаткан. Мына бул ага далил болду окшойт. Ушул авиациялык ракетанын далили менен биз эмнелерге жетише алабыз? Биринчиден мен ушул Баткен жергесинде каза болгондорго жакындарына, туугандарына биринчи көңүл айтып кетким келет. Сабыр кылыңыздар, кайрат кылыңыздар. Баарыбызды биримдикке чакырам. Биз да сиздер менен биз. Сиздердин жүрөгүңүздөр кандай ооруса, ичиңиздер кандай ачыкса, биздики да ошондой ооруп, биздики да ошондой ачып турган кези. Эми сиздин сурооңузга жооп берсем, bu askerlerimiz tajiklerdeki bu asker kılmışkerler olup kaldı. Анткени bizim askerlerin ayırması bizdikiler bir dağı гражданский кишилерди атқан жок. Алардыкы болсо миномет менен дагы вертолет менен дагы биздин жеке аскерлерimiz биздин жөнөкөй карапайым ошол жерде жашаган адамдарды атышты. Ошонун ичинен 12 жаштагы кыз каза болуп кетти. Бул чоң трагедия. Муну мен ойлойм, азыр абал турукташып калгандан кийин комиссия иштейт. Күнөөлөрдүн бар жогу жокко тартылат. Мен ойлойм, мына азыр биздин жетекчиликтин мындай жакшы абал түзүп койду кийинки сүйлөшүүлөргө. Ошо сүйлөшүүлөрдүн негизинде күнөөлөр табылат. Анын жазасын алат деп ойлойм. Күнөөлөрдү таап жазасын кандай кылып беребиз? Бул эл аралык уюмдарда соттошуу же кандай? Мен ойлойм, эгерде тажик тарап мойнуна алып, эгерде өзлөрү чара көрбөсө, биз эл аралык сотко барганга мажбур болобуз. Азамат мырза, белгилүү бир инсандын айтканы бар да, дүйнөлүк эл аралык уюмдар үчүн Кыргызстан деген жүрөдө мамлекет барбы жокпу аларга баары бир депчи. Ошол сыяктуу мынагу кечеги конфликтте болгон ушул баягы чыгымдардын бардыгын, күнөөлөрдү эл аралык уюмдарга таянып биз жазалата алабызбы? Анан кечеги конфликтте тажик тарап эл аралык нормаларды бузду, биз сактап турдук деген түшүнүктө дагы болдук. Бул канчалык ушул туура? Биринчи мен да көңүл айтып кетет элем ошо Баткендик туугандарыбызга. Анан ар бир кыргызстандыкка, себеби бул жалаң гана ошо Баткенде жашаган адамдардын көйгөйү эмес, бул ар бир Кыргызстанда жашаган адамдын жүрөгүндөгү бир мындай чоң оор акыбал болуп турат. Эми азыркы болуп аткан окуя бул мен коллегама кошулам, бул аскердик кылмыш. Муну эки аскер бири бири менен согушпай эле бир аскер кошуна өлкөнүн жарандарын, ошол жарандарлардын үйлөрүн талкалап ракета атып аткан окуя. Муну сөзсүз эл аралык уюмдар көз жумуп калбайт. Муну дүйнөлүк коом баары көрүп турат, маалыматтын баары тарап атат, анан жөн эле сөз болбой эле сүрөттөрү да таратылат, видеолор да келип атат. Тажик тарап өзүлөр ошол видеолорду тартып, ошол далилдерди өзүлөр биздин колдорубузга карматып берип атат. Биздин гана колдорубузга эмес, ушул эл аралык уюмдарга да өзүлөр тапшырып берип атат. Аны сөзсүз келечекте Гаагада эл аралык кылмыштык сот бар. Ошол сотко Борбор Азиядан бир эле гана Таджикистан ратификация кылган ошол статутту.
Ошон үчүн Таджикистанды ошол кылмыштар үчүн сотко берсек болот. Толук бойдон юридикалык жактан мүмкүнчүлүгүбүз бар. Ошого барабыз. Эртеби, кечпи, Рахмонда түүлүктө отуруп айт президент болуп, бир күнү ал киши да кетет, жаңы бийлик келет, демократиялык бийлик, башка көз караштар менен бийлик келгенде, албетте бул окуяларга туура баа берилет, күнөөсүн таджик тарап өзүнө алат, анан албетте ошо кылган кылмыштарды кылмышкерлерди сөзсүз жазасын берет өзү Таджикстандын өкмөтү же болбосо эл аралык сот аларды жазалайт. Дүйнөдө тажрыйбада барбы ушул эл аралык уюмдарды жазасын? Мисалы Карабах бар кечээки эле, андан башка окуялар бар. Ушундай учурларда баары бир жабыртаткан ошол жердеги эл болуп кала албайбы? Албетте бар. Бул эң чоң ошондой окуя бул Милошевичтин окуясы. Сербиянын президенти ушу элге кол салып курал күчтөрүн пайдаланып граждандык жарандарга кол салган үчүн ал Гаагадан соттолуп жазасын алган. Ошондой эле Таджикистан деле ушул конвенцияга кол коюп ратификациядан өткөн. Себеби Борбор Азияда бир эле Таджикистан ратификация кылган экен. Себеби алар ошо өзүнүн жарандык согуштан кийин коркуп калыптыр, что бизде дагы ушундай болуп калса, анда биз ушул сотко Гаагский трибуналдын мүчөсү болсок, анда балким ошо эл аралык коом жарандык согушту токтотуп кылмышкерлерди жазалайт деп ошон үчүн ратификация кылган. Эми биз ошол ратификациясын пайдаланып Таджиктин президентин алардын ошо жетекчилерди жазаласак, жоопко тартсак болот. Бакыт мырза, сизге суроодо мына эл аралык уюмдар бар, анан Таджикстан өзү мүчө болгон жана Кыргызстан мүчө болгон жамааттык коопсуздук келишим уюму бар. Мына кече конфликт чыгардан бир күн мурда ошол ЖКК'нун жыйыны өткөн. Эки күн ошол Россиянын коргоо министри келип кеткен ал жерге иш сапары менен, анан ошол окуядан кийин эле уда бир күндөн кийин эле чыр чыгышын кандай кабыл аласыз? Эми мен бул жерде айтып кетким келет. Мен азыр Америка Кошмо Штаты өзлөрүнүн аскерлигин Афганистандан чыгарып атат. Ушундай окуя болуп аткандан кийин биз тажиктер менен биргеликте ошол жактан келчү коркунучтарга тозот коебуз деп биргеликте аракет жасашыбыз керек болчу. Тилекке каршы Таджикстан, мен дагы бир жолу айтып кетейин, Таджикстан күнөөлүү ушул чыр чатактын баары жогуна. Тилекке каршы булар башка жол менен кетип калышты таджикстандыктар. Эми ОДКБ деп айтып атабыз, эки мамлекеттин ОДКБга мүчө. Анан ОДКБда отургандар деле мен жөн эле колун жайып коюп отурушкан жок деп ошондой ойлогондон алысмын. Анткени деген мен ойлойм, алар дагы көчөгөн артында деп коелубу сүйлөшүүлөрдү жүргүзүп атса керек. Анткени мындай маалыматты чыгарбаган себеби мен ойлойм, ушул биздин кырдаалды күчөтүп албайлы деп, мүмкүн балким биздин жетекчилик менен, Таджикстандын жетекчилиги менен ОДКБ сүйлөшүүлөрдү жүргүзсө керек. Анан жөн эле колдорун жайып коюп отурду дегенде мен андай ойдон алысмын да. Мен ойлоп атам, алардын деле мындай азыр элге билинбеген адамдарга барып бир чечим чыгарып бир биздин жетекчиликтер менен сүйлөшүүлөрдү өткөзсө керек деп ойлойм. Бакыт мырза айтып атпайбы, баягы АКШ Ауганстандан өзүнүн аскерлерин чыгарып депчи. Андан кийин ал жерде наркотик бар Афганистанда, билесиз. Анан азыркы бийликтин тарапташтары деп коебузбу, алар ошол Афганистандан Европага, Россияга кетчү наркотик баягы маңзаттын каналын ушул азыркы бийлик буугандыгы үчүн, андан тышкары баягы контрабандалык товарларды
токтоткондугу үчүн ошол бизнес мафиялар ушул конфликтти чыгарды деген баягы ойду айтып атышат да. Буга канчалык негиз бар? Бул чын эле ушундай реалдуу бир аргумент катары карасак болобу же азыркы бийликтин тараптарынын бир жөнү жок пиарыбы? Эми бул абдан мындай опурталдуу маселе да. Абдан факторлору көп биякта. Бир гана фактор эмес, ошон үчүн бул оор маселе болуп атат да. Андан ичин ошонун ичинде бир ошол фактордун бири албетте ушу баңгизат себеби болушу мүмкүн. Бирок мунун түздөн-түз кандай десем, бизде бир термин бар. Триггер деп коёт. Триггер дегени бул ошол конфликтти жараткан, конфликтке провокация болгон нерсе, бул биздин бийликтин айткан сөздөрү. Баягы жогорку кеңештин трибунадан туруп алып Марипов айткан головной жөнүндө сөздөрү ушул себеп болгон түздөн-түз. Андан тышкары биздин коопсуздук кызматынын жетекчиси Камчыбек Ташиевдин айткан сөздөрү барып ошол жерде учение өткөзүп, анан могу сууну буюбуз, биз бул жерден плотина коебуз, өзбектерге суу бербейбиз, тажиктерге суу бербейбиз деген сөздөрү ушул акыбалга алып келди. Түздөн-түз себеп ошол болду деп ойлойм. Бирок албетте мунун түп тамырындагы факторлор өтө көп. Анын ичинде бир эң маанилүү фактор бул Рахмондун авторитардык бийлиги. Себеби бул 27 жылдан бери өзүнүн элин коргоп келатат. Кордоп кечиресиз, коргобой эле. Эми бул өзүнүн баласына бийлигин тапшырам деген аракет менен мындай тышкы бир душман издеп атат да. Эми ушул душманды биз кылып тандап алды да Кыргызстанды. Бирок биздин генералдарыбыз булар абдан мындай кыйын аналитиканы көрсөтүштү. Эч кандай провокация берилбей ушул Рахмондун көздөгөн тилекке жол бербей коюшту да. Бул жерде баягы буга чейин Кытайга быйыл эле жаза чыкпадыбы? Тажикстан Кытайга жерин берип койгон деген маалыматтарчы. Ошол жерде элинде бир нааразычылык пайда болду эле, анан ал жакта дагы баягы оппозициялык күчтөр Рахмон Эмомали Рахмондун тегерегиндеги адамдардын эсепсиз байып аткандардын чагылдырып атышат. Ушул элдеги нааразычылыкты жоюп, мындай акташ үчүн мындайча айтканда баатырдыгын көрсөтүш үчүн ушул конфликтке барды деген сөз айткыңыз келип атабы? Албетте, албетте. Жалаң гана ушул маселе эмес, мунун артында толуп аткан башка кемчилиги бар Рахмондун. Бул өзүнүн элин 27 жылдан бери канын соруп, азыр мисалы мусульмандарды кемсиздип ушинтип келатат да. Анан бийликтин баары өз колунда, коррупция өтө күчтүү. Анан албетте эл нааразы болуп атат. Анан биз билебиз, тарыхта булардын өзүнүн жарандык согушу болгон. Анан ошондой согуш дагы бир жолу чыгып кетпес үчүн бул мындай тышкы бир душманды тандап, ошого көңүлдүн баарын ошол жака бурайын деген максат менен жасаган. Рахмат. Азамат мырза айтпадыбы баягы УКМК төрагасы Ташиевдин ошо сүйлөгөн сөздөрү депчи? Кечеки конфликт маалында Тажикстан тараптан биз Ворукту эч качан бербейбиз, Ворукту бүтүндөй Кыргызстанга алмашпайбыз деген сыяктуу чакырыктарды таштап атышты. Буга чейин кабардар болсоңуз керек, УКМК төрагасы Ташиев ошол Ворукка ошондой эле жерди берип алмашуу жолун сунуштаган да. Ал жерди биздики деп талашкан эмес. Бул жерде Тажикстандын элине Ташиевдин сөзүн бурмалап элди тукурган аракет байкалбайбы? Ошондой болушу мүмкүн. Силер туура айттыңар. Биздин ошо делимитация, демаркация кылып аткан группа, ошо комиссия сунуш эле кылды. Сунуш эле кылды. Мүмкүн ошо биз азыр, мен азыр ушул жерде туруп ошондой кылышты деп айта албайм, бирок ошондойго барышы ыктымал. Бул дүйнөлүк практика. Жерди алмашып, бири бири менен сүйлөшүп, жерди алмашып, эки гана мамлекет, үчүнчү эмес, эки гана мамлекет сүйлөшүүлөрдүн жолу менен гана чечүү иш болчу. Бирок тилекке каршы мына мооригиндей окуялар болуп, курал жарак, минометторду вертолеттор менен аткылап
tura mesajlarga tajik tarap barып атат деп мен ойлойм. А Азамат мырзага бергенле суроону сизге дагы кайталайын. Ушул нарко трафиктердин каналын булгандыгы же болбосо баягы бензиндин контрабандалык аракеттерин азыркы бийлик булгандыгы үчүн ушул конфликт чыкты деген ойго кандай карайсыз? Бул азыркы бийликтин тарапташтарынын пиарыбы же реалдуу маселеби? Алдагы болушу мүмкүн, бирок именно ушул күндөгү болгон окуялар ошол эле наркотрафиктер кол чаап турган кези. Ошол эле контрабандисттер кол чаап турган кези. Анткени деген канчалык чек арада тартип болбосо, ошончолук аларга жакшы да. Анан ошолор түрткү болду деп мен азыр айта албайм, андай маалыматым жок. Бирок алар сүйүнүп кол чаап турган кезде да. Эгер чын эле ошондой күрөшүп аткан болсо, буга чейин фактылар чыкмак да коомго. Кайсы бир көлөмдөгү маңзат кармалмак, кайсы бир көлөмдө контрабанда токтоп, баягы бир айылдай болуп катар тизилген май куучу жайлар жабылмак турабы? Бул жөн жок пиар эмеспи? Жок, мен сиздерге мындай деп айтып кетейин. Чек ара кызматы өз милдетин так аткарып, ошо жердеги контрабандан бар жана бөгөт коюп атат. 10 жыл мурун деле ушундай иштеген, азыр андан да жакшы иштеп атышат биздин чек арачылар. Бирок ошо жердеги мына жолдун боюнда биздин заправкалар бар. Жол чек ара болуп эсептелет. Эми тактал эле чек ара, бирок чек ара болуп эсептелет дагы. А жерге тажиктин машинасы деле келип куюп кетет. Биздин жарандар деле барып куюп кетет. А жерден эми ал контрабанда деп эсептелбейт да. А жерде жанаркы жолдун боюндагы эле биздин территорияда турган заправкалар болчу. А эгерде контрабанда өтө турган болчусо, биздин чек арачылар кармап, ага бөгөт коюп ачкан. Бүгүнкү Баткен элинин азыркы акыбалына кайтып келсек, мына ал жерде өзүңүз билесиз, Азамат мырза, шахмат болуп жашаган айылдар бар. Анан эми кечээ элдин үйү өрттөндү, 100 көчү колду өрттөнүптүр. Кээ бирки чакан баягы айылдар толугу менен күйүп кетти, 17 үй бар айыл күйүп кетти. Ул кыздары жоготкон энелер сыздап турат. Анан ушундай учурда эл кайра ошол тажик менен кошуна болуп бүгүнкү күндө жашай алабы, турмуш кечире алабы? Ушул Тажикстан тараптын дагы бир максаты ушул жасаган нерселерди. Эмне үчүн келип эле так ошо жарандык биздин ошол жерде жашаган адамдардын куралсыз адамдарды атып, үйлөрүн талкалап, ракета атып, миномет менен уруп, мунун себеби ошо биздин ошол жерде жашап аткан жарандарыбызды коркутуп, үркүтүп, келечекте булар такыр эле баш көтөрбөй калсын деген максат менен жасалган да. Ошо эми сиздин сурооңузга жооп ушул болуп атат. Биздин жарандарыбыз албетте ошол өзүнүн жерине барып жашайт. Бирок келечекте кандай болор? Биздин жарандарыбыздын психологиялык травмасы кандай таасир берет? Ошо тажиктер менен мамилелер келечекте кандай болор? Бул мезгил көрсөтөт. Бирок ошол эле учурда биз жалпы кыргыз эли, жалпы кыргызстандыктар эки нерсени түшүнүп коюшубуз керек. Биринчиден мамлекет эмне экен, мамлекеттин баалуулугун, мамлекеттин ушу өтө маанилүү нерсе экенин, мамлекеттин башында көрөгөч, билимдүү, тажрыйбалуу адам туруш керек экен, ошону биз ушул окуядан жакшылап түшүнүп алышыбыз керек. Экинчи маселе бул элдин биримдиги. Ушул көйгөйдөн кийин биз баарыбыз бөлүнбөй, кандай бир региондорго же болбосо саясий күчтөргө бөлүнбөй, биз баарыбыз бир муштум болуп ушу бир ынтымагыбызды келечекте бекемдеш керекпиз. Мынакей ал жерде кечээ видеолордо тажик тарап өзү аябай баягы пиар кылып чыгарып алышты. Канчалык агрессия, канчалык үйлөрдү өрттөгөндөгү сөздөрү эми баткендиктер түшүнөт да тажикченичи. Анан ушундай агрессиядан кийин, ушундай мыкаачылыктан кийин ал жерге жашоодон эл кооптонбойбу? Бүгүнкү күндө мамлекет элдин коопсуздугун кантип сактап бериш керек? Баткен көзгөчө статус берүү маселеси көтөрүлгөн, бияка буга чейин аскерий техниканы күчөтүү маселеси көтөрүлгөн. Бүгүнкү күндө ушуга мезгил келип жеттиби?
Мен ойлойм, мен ошо элек жергесинде кызмат кылгам, 5 жыл кызмат кылып, ошо арка достук, жаштык, борбордук айылдарын жакшы билем. А жерде элдер бири-бири менен достошуп, бири-бирине тойго барып эле жүрчү. Бул жерде эл күнөөлүү эмес. Бул жерде мен ойлойм, тажиктер Тажикстандын атка минерлери күнөөлүү. Ошолор тукуруп атат. Мен ойлойм, биз миң жылдап чогуу кошуна болуп жашап келгенбиз. Миң жылдап дагы жашай беребиз. Эртеңки күнү Кудай буйруса биз кайра достошобуз алар менен. Чек арабызды чечебиз. А жерге чек араны чечкенден кийин мен ойлойм, дост болушуп эле мурда кандай жашаса ошондой эле жашайт. Биздин ошол эле чек араны тактап алышыбыз керек болуп атат. А жерге күчөтүп алып бири бирибиз менен кайра мушташмак белек. Биз тетирсинче достошобуз деп ошого максат кылышыбыз керек. Ошол жака жумуш алып барышыбыз керек. Мен ойлойм, мурда кандай жашаса кийин да ошондой жакшы болуп жашап кетет деп ойлойм да. Биз ал жерден кетпейбиз. Тажиктер ал жерден кетип калбайт. Биз түбөлүк кошунабыз. Миң жылдап дагы жашайбыз, Кудай буйруса. Бакыт мырза, чек араны чечебиз, дос болуп жашайбыз деп бир жакшы кыялын айтып атат. Бирок мына согуштун кандай жаман экенин кече көрдүк. Дипломатия менен чечели десек, тажик тарап дайыма бир аткарууга мүмкүн эмес болгон талаптарды коюп келет да. 1924 ошол 28 бир кылым мурдагы карталарды көрсөтүпчү. Анан бир жагынан кепке келбеген тажик бийлиги, бир жагынан чек араны азыр чеч деп талап кылып турган эл, заргашап турган эл. Бүгүнкү бийлик жаргата калган акыбалда турган жокпу? Биздин бийлигибизби? Чын эле ошондой болуп атат. Биздин бийлигибиздин акыбалы азыркы күндө оор эле. Ошон үчүн баарын, элдин баарын мен чакырат элем. Ушул акыбалды түшүнүп, бийликтин тегерегинде баарыбыз биригишибиз керек. Эч кандай провокация кылбай, бийликти жамандабай, өзүбүз өзүбүздүн бийлигибизди жокко чыгарбай, азыркы күндө кандай бийлик болбосун, биз ошол бийликти баары бир кармашыбыз керек. Эми мен коллегам менен макулмун. Биздин жарандарыбыз албетте ушул өзүнүн жеринде тынч кошуна менен жашаганга үйрөнүш керек. Бул дипломатия жолу болобу же элдик дипломатия дейбизби? Биз ошол багытты өнүктүрүп элибизди ошого чакырат элем. Дипломатия жол менен бул маселени чечебиз деп канча жылдан бери келатабыз. Бирок Тажикстан тарап булардын кызыкчылыгы муну созуш керек да. Себеби созгон сайын күндөн күнгө алар 1 метр жерибизден акырындан алып коюп атат. Себеби эли көп, мисалы бир гана Ворукта 40 миң адамдай жашайт. Ошо Воруктун жанында биздин Ак Сайда 300 эле түтүн да. Бул 3000. Ворукка караганда өтө аз. Ошон үчүн алар саны көп болуп мындай жерибизди алып коюп атат да. Бир жагынан дипломатиялык сүйлөшүү менен убакты созушат, экинчи жагынан акырындан жерибизди алып коюп атышат. Ошон үчүн биздин азыркы бийлик ошону эске алыш керек. Азыр мүмкүнчүлүк бар, азыр мезгилдин талабы болуп атат. Бул маселени создурбай, эртеңкиге калтырбай муну бүгүн чечиш керек. Менин оюмча баары бир кайсы жерлерде биз беришибиз зарыл болуп атат да, бериш керек. Кайсы жерлерди алабыз? Вот ошону мындай элибиз да түшүнүш керек да. Жалаң гана жок, мунун баары мен алам болбой, мунун баары меники дебей, кээ бир жерлерде алабыз, кээ бир жерде беришибиз керек болуп атат. Бакыт мырза, биз Советтер Союзу тарап кымыш өлкөлөрү түзүлгөндө 1991 жылдары Алматы декларациясы, Минск келишимдери дагы бир канча ошондой келишимдер кабыл алынган. Мына ошол жактарда ушул чек араны кантип тактайбыз, кайсы мүлк кайсы жакта калат, ушул шарттар каралган да. Бүгүнкү күндө Кыргызстан менен Тажикстан өз ара ушул маселени чече албай атышат. Ошол жерде күбө болуп Өзбекстан, Казакстан, Россия ушул өлкөлөр бар эле да. Ошолордун ортосуна салып ушул маселени чечип алууга аракет көрүшү керекпи?
Мен ойым боюнча чегараны эки гана өлкө чечип, үчүнчү өлкө кийлигишпеш керек бул жерге. Жок, документ кол койотканда көп болуп турушкан да. Жок, көп болуп турушкан, бирок чегараны тактап атканда эки эле мамлекет бири-бири менен сүйлөшүп, жанагы астыдагы сөздөрдөй болгондой алмашчу жерди алмашып, тактачу жерлерди тактап, эки эле мамлекет өзү чечиш керек. Үчүнчү мамлекет буга кирилишпеш керек. Дүйнө жүзүндө деле андай практика жок. Чегараны чечип атканда үчүнчү киши келип аралашканчы. Мен ойлойм, ал туура эмес, анткени үчүнчү тарап келген болчу болсо, ал чегараны чечкенге аралашпайт. Документке кол койгон документтин аткарылышын күбө болуп ошол документке кол койгондугун көрүп, күбө катары өтүп берет да. Жок, ошол жердеги документтер бар да, бизде мисалы үчүн бул хозяйство бияка карайт, бул жер бияка карайт деп ошол документтердин бар жогу бар да, ошол документтердин бар жогу тажик тарапта деле бар, биз тарапта деле бар. Илгерки ТТРКсиз жана болгон сөздөрдө 24-жылдан баштап казыркы күнгө дейин кандай документтер болсо ошонун бар жогу биздин комиссияда да, алардын комиссиясында да бар. Анан үчүнчү тарап келип ошол эле документтерди көргөзөт да, башка документтерди көргөзбөйт. Ошол эле эки комиссия чечиш керек. Алар келип туруп, биз кол коюп бергенбиз, ошол эле документтерди көтөрүп келет. Бизде бар, тарихтерде бар документтерчи. Рахмат чоң. Урматтуу телекөрүүчүлөр, силер 5-чи канал түз эфиринде учурда программасын көрдүңүздөр. Аны мен Кутман Маматазим алып бардым. Кайрадан эфир аркылуу амандашканча саламатта калыңыздар.